Мынашыл мен артында турган Баткен шаарындагы Владимир Ильич Ленин атындагы орто мектебинде 2000'ден ашуун окуучу окуйт. Ушул жыл ичинде эле ушул мектептин жанындагы ушул жолдон 3 окуучу жол кырсыгына кабылып, денесинен оор жарат алган. Белгилеп өтсөк, ушул окуучуларды коюп кеткен автоунаалардын бири жергиликтүү аткаминердин кызматтык автоунаасы болгон. Мектеп директорунун айтымында окуучулардын коопсуздугун камсыз кылуу үчүн жол белгилери аздык кылат. Мындан улам мугалимдер тиешелүү тармактардан мектептин жанындагы жолго жол белгилерден сырткары автоунаалардын ылдамдыгын түшүрө турган атайын дөңсөлөрдү орнотуу керектигин суранышкан. Быйылкы окуу жылында 2 окуучубуз жол кырсыгына кабылды да. Бул аябай чоң ылдамдык менен келет машиналар. Өйдө жактан келип ушу кичинекей балдарыбызды уруп кетти. Өзүн өкмөткө, ошону менен бирге эле шаардык билим берүү бөлүм башчыларына кайрылып, кат менен кайрылганмын. Бир нече жолу кайрылдым. Ошондой болсо дагы бул жердеги белгилер бизге азык кылып атат да. Көбүрөөк ошол белгилерди коюп берсе, балдар өткөндө же милиция кызматкерлерине кайрылганбыз биз майилдерге дагы. Алар дагы ошол кызматкерлердин жетишсиздигинен бизге жетишпей атат да. Баткен шаарында базар жана башка соода түйүндөрү шаардын ортосунда жайгашкандыктан шаардын борбордук көчөлөрүндө эртеден кечке автоуна тыгыны жаралып, жөө жүргүнчүлөр үчүн кооптуу жана ыңгайсыздык болот. Шаар тургундары жергиликтүү бийликке шаардагы жол коопсуздугу жана жолдогу башаламандык боюнча бир канча жолу сунуштарды бергени менен алар аткарылбай келет. Кажы ошондой шарттар түзүш керек. Шаардын мэриянын өз биринден бир милдети ушундай шарттар түзүш керек да элгече. Ошондой автоуна токтой турган жер. Мисалы үчүн могул эле жерде, жакын эле жерде ошол автоуна токтой турган жер бар. 24 саат иштесе болот ошол жердечи. 10 сомдон 20 сом ошол жерге киргизип, мисалы үчүн. Андан сырткары эле могул азыр эле могул эмени көрүп турабыз. Тротуардын азыр уже машиналар тротуарга чыгып. Бул деген жөнөкөй жараанга биз тоскоолду кылып атат да машиналарчы. Тротуардын жарына чыгып алган. Сиз эртең бир айдан кийин момент өтөсүз мындай кыстырып. 2 бүт эмес 1 бүттө өтө турган болуп калат да. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо кызматкерлеринин айтымында автоунаалардын кескин көбөйгөнү жана ага Баткен шаарынын тар жолдору жооп бербей, ошондой эле атайын автоуна токтотуучу жайлардын жоктугу, айдоочулардын жол эрежелерин одоно бузгандыгы жол кырсыктарынын көбөйүшүнө алып келүүдө. 7 кызматкер эме кылганбыз. Азыркы эми 7 кызматкер дагы жетишпейт экен. Азыр автоунаалардын саны өскөндүгүнө байланыштуу. Биздин кызматкерлер тазалап өтүп кетсе, артынан эле кайрадан дагы толтурушуп кетишип атат. Жазган сайын эле буруш жаңжал болуп, жанагындай эме болуп турупчу. Ал боюнча мэрияга кат бергенбиз. Жанагы автостоянкалар боюнча. Автостоянка жоктугунан ушундай автоуна тыгындары пайда болуп атат. Ал эми жол кырсыктарынын алдын алуу боюнча Баткен шаарынын бийлиги бюджеттен быйыл болгону 200 000 сом ажыраткан. Ал каражат ички жолдордогу жолсуздуктарын оңдоп, калыбына келтирүүгө араң жетет. Ал эми жолдогу окуучунун коопсуздугу азырынча окуучунун өз мойнунда. Улан Маккамбаев, Эрнис Азамат уулу, ЛТР, Баткен облусу.